Азыр. Багытын таппай издеп, күйүп жансам да. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Биз Альхам KG коомдук кайрымдуулук фондунан Кара Кулжа районуна караштуу Сары Булак айылынын тургуну Алимжанов Санжар акебизге жардамыбызды бергени келип турабыз. Бул жерде айта кетчү нерсе, Таш Көмүр шаарынын элдеринин жардамы өтө чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин Санжар акебиз Бишкек шаарында больницада жатканына байланыштуу апасы Улутай эжеге өзүбүздүн жардамыбызды берип койсок, сумма 80 000 сом. Келиңиз, эжеке. Берерин билбеймин ал эртеңдин, тирүүлүк белегин араң тердим. Тар жолдо миң аксап, жүз күйсөм да, мен сени сүйөм, өмүр. Эми ал эми сөз кезеги өзүңүздө, эжеке. Рахмат. Өмүр жетер деп бийиктикке кулап калсам да, өмүр өйдөлөп кайра турар. Эже, эч качан жашыбаңыз, баары жакшы болот. Кудайым кааласа, ушул Санжар акебиз дагы ушундай дени соо адамдардын катарын толуктаганга биз толук ишенебиз. Эми Кудайым ушу өмүр берсин силерге, ошо Мен сени сүйөм, өмүр. Алдымдан азгырып чакырдың ай, алдыңкы жаштыктын жазындамай, антсең да сыйлоого акым бар ай. Мен сени сүйөм, өмүр. Берерин билбеймин ал эртеңдин, тирүүлүк белегин араң тердим. Тар жолдо миң аксап, жүз күйсөм да, мен сени сүйөм, өмүр. Мен сени сүйөм, өмүр. Силер да ушу оорубай сыкпайсыңар келечегине. Күз болуп салдың мени. Эмне кылып коербуз, сүйлөй. Жок, азыр меники файлым рост болуп кетти. Жок, эмне? Снимает уже. Неме болуп атат? Мында ушул ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Көп эле ушу кайрымдуулук фонддор бар экен, мен алардын баардыгын айырмачылыгы бул Альхам фондунун дагы булар өздөрү, мына көзүңүздөр көрүп турат, өзүбүз менен кошо аралашып, элден 1 сом болобу, 10 сом болобу, 100 сом болобу, канча болсо дагы, ушу биз кандай жүгүрсөк, булар дагы кошо жүгүрүшүп, эметишет экен, жардам беришет экен. Ошонусу менен эң чоң айырма экен булар. Ошон үчүн түздөн түз ушул фонддор менен чогуу иштесеңиздер, айрым жетпеген жерлериңизге жетип каласыздар деп мен терең ишеничте болуп турам. Сиздерге чоң рахмат, иштериңиздерге ийгилик болсун, оорубаңыздар, ушул элдин алкышын алып жүрө бериңиздер деп тилейм. Рахмат сиздерге, чоң рахмат. Аллахтан ушу бизге бир жолу кайткан болсо, сиздерге миң жолу кайтсын. Эли журтума, берешең элдерге, кайрымдуу элдерге мен терең терең ыраазычылыгымды билдирем. Ийгилик таазим кылам баарыңыздарга. Ушу менин дагы инимдин ден соолугу чың болуп, элдин катарына кошулуп, ушу үмүтү, тилеги орундалып, ушу жашоого деген үмүтү уланса экен деп отурабыз. Тагдырда жан үрөп, мен Рахмат. өңдөн ассам да. Эмне тилесеңер, Алладан ушу кайтсын, Алладан сизден кайтса, Алладан. Бакытты азап жандап Чогуу баарыбыз бир түйшүк тартсам да. Чоң таазим этем. Алла ыраазы. ыраазы болсун, балам. Сени сүйөм. Саламатсыңарбы, силерге.